О, эл журт, кимим калбай баарың ук, Нооруз келди, Нооруз келди! Даңазалуу Арстанбап, Кызыл Үңкүр сыяктуу табигаттын кооз аймактары менен курчалган жана 193 000 калкы бар Базар Коргон жергесиндеги жаңы күндүн белгилениши жылдагыдан башкача маанайда өткөнсүдү. Анткени бул аймактарда уюштурууну бир канча жылдан бери колго алып келишет. Бул ирет Кеңеш айыл аймагына караштуу 1-Май айылында өттү. Райондун баардык мекеме уюмдары, айыл аймактарынын өкүлдөрү анын күбөсү болушту. Ушул Навроз майрамы болуп атат. Элдердин маанайы жакшы. Миңден ашык адамдар келип, мына тогуз кыргыз үй тигилип, бөтөн даамдуу тамактар бышырылып, көмөлөк бышырылып, мына жакшы тосуу алдында турабыз. Элибиз ушунчалык маанайда жакшынакай майрамдап атат. Молчулук, чокчулук, жакшылыктардан жана болсун. Ушундай эле эгин тигинибиз жакшы болсун, элибиз тынччылык, аманчылыкта болсун. Дайым ушундай майрамдар боло берсин. Көбүнчө Кеңеш айыл өкмөттө мен каалап айтат элем, рахмат, ушунчалык Кеңеш өкмөтү меймандос болгону ушу азыр көрүнүп турат. Эзелтен кыргыз урпагы аздектеп келген улуттук каада салттарды жандантып, кыз узатуу, тушоо кесүү шаанисин да көрсөтүштү. Албетте, Нооруз күнү Умай эненин тамагы катары эсептелген сүмөлөк кайнатууну да унутта калтырышкан эмес. Бүгүнкү күндө мына көрүп атасыздар, Базар Коргон районунда ошол Нооруз иш чара бир эле борбордук центрдин борборунда эмес, ар бир айыл өкмөттүн центринде, борборунда болуп атат. Анткени биз Ноорузда элдин маанайын көтөрүү максатында мындан кийинки иш чараларды ар бир айыл өкмөттүн борборунда өткөргөнгө аракет жасайбыз. Базар Коргон районундагы Нооруз майрамы Кеңеш айыл аймагында өтүп жаткан соң, айылдыктарды дагы бир ирет кубанычка бөлөп турган жагдай бир катар тургундарга Кеңеш айыл аймагынын ардактуу атуулу деген наамдын ыйгарылышы болду. Мен үчүн өтө кубанычтуу күн болуп турат. Биздин Кеңеш айыл өкмөтүндө мынакей Нооруз майрамы майрамдоо боюнча жакшынакай бир майрам өтүп жатат. Жалпы эле баардык элибизге, жалпы эле балдарга, энелерге ушул Нооруз майрамы менен чын жүрөгүмөн куттуктаймын. Жакшылыктар болсун жергебизде, тынчтык болсун. Кыргыз элинин үрп адаттарын ушу элдерге көрсөтүп, жаштарыбызга көрсөтүп берелик деп, ушундай бир Ноорузду уюштуруп, ушу айыл өкмөттө өткөзүп атабыз 1-Май айылында. Элдин маанайы, мына көрүп турасыздар, жакшы, баардыгы жакшы. Ал эми бул нерсеге эч кандай кыйынчылык болгон жок. Баардык ушу элдер жапа тырмак колдошуп, баардыгы сүйүнүп, мына Нооруз майрамы, жаз келди деген мааниде баардыгы мындай күн ысык, жакшы маанайда тосуп, мына өткөзүп атышат. Элеттиктердин маанайын арттырып, шаңдуу ыр бийлер райондук маданият кызматкерлери тарабынан аткарылып жатты. Белгилей кетели, келерки жылдагы Нооруз Акман айыл аймагында өтө тургандыгы да айтылды. Маматкадыр Маматалиев, Алтынбек Бекмолдо уулу, Базар Коргон району.